Мугалим бул кесиптердин сереси, мугалим бул кесиптердин төрөсү. Мугалимдир сыйкырдуу бир дарактай, жайдыр кыштыр бышып турган мөмөсү. Мугалим эже, сиз үчүн тамганын баарын үйрөтүп, арналган бизге бар күчүң. Рахмат сизге, эжеке, бай барына, эки алсам ыйла элем тарына. Билбептирмин, ошол кезде жаш элем, жакшы оку деп күнүгө айткан. Урматтуу мугалимдерибиз, биздин гана эмес, бүтүн дүйнөнүн өткөнүн мугалимдери, силерге чоң ыраазычылыгымды билдирем. Балдарыбызды ушундай кыйынчылык күндөрдө калтырып койбостон, через онлайн аркылуу болсо дагы окутуп атканыңарга мен өтө өтө ыраазымын. Баардык мугалимдерге, азыркы жөнөкөй эмес мезгилде чыныгы эрдик жасап жаткандарга чоң рахмат. Жалпы мугалимдер жамааты, сиздер азыркы кыйын кырдаалга карабай, балдарыбыздын билим алуусун аксатпай, өз убактыңыздарды аябай балдарыбызга билим берип, салкы эмгектенип жатасыздар. Ар бир кесип өзүнчө ардактуу дейт эмеспи, ошонун ичинен да вот мугалимдик кесип эң оор, өтө татаал, кыйын экенин ата энелерибиз дагы бир жолу түшүнүп отурабыз. Ошон үчүн мугалим экинчи ата эне дейт экен да. Сиздерге ийгилик, үй бүлөңүздөргө тынччылык, өзүңүздөргө ден соолук, күч кубат, анан да сабырдуулук тилеп кетем. Бул кырдаалдан да чыгабыз, кудай буюрса, жакшы күндөр алдыда. Ошону менен бирге мен жалпы ата энелердин атынан, өз үй бүлөмдүн атынан, мугалимдер, сиздерге терең ыраазычылык билдирип, таазим этем. Урматтуу, ардактуу, кымбаттуу, сыймыктуу мугалимдер! Мугалимим турмушумсуң, ой максатым, тилексиң, Ыраазыбыз, эжеке, бай барына, ырсунайым кабыл алчы дагы да. Билим берген булаксың, келечегим. Ардактуу иш мугалимдик, баарына ыраазыбыз, эжеке, бай барына. Сиздерге жалпы ата энелердин Кабыл алчы дагы да, улуктайбыз, урмат сыйга бөлөйбүз.